Кайсыл жерде мусулмандардын ортосунда фитна болуп, мусулмандар бирин бири жеп, ызы чуу болуп аткан болсо, жалпы мусулман үммөттүн мойнундагы милдет жараштыруу болот. Газзада жаш балдар мантынын этиндей кылып майда майда кесилип өлүп атса, биздикилер бир футболдун тобунун аркасынан чуркап жүрүшүптү. Адамдар өлүп ыйлап атса, адамдар футбол талкуулап жүрөт. Ал эмес кээ бир акмак адамдар жеңилип калды, асып өлүп да калган имиш. Кайсыл жерде мусулмандар урушуп аткан болсо, жараштыргыла, жараштыруу силердин мойнуңардагы милдет. Ваттакуллаха, Кудайдан корккула. Демек, жараштыруу биздин мойнубуздагы милдет. Эгерде жараштырбай турган болсок, бир парызды бузган болобуз, Кудайдан коркпогон адам болуп калабыз. Мусулмандар дегенде сөзсүз түрдө өзбек менен кыргыз же уйгур менен тажик мушташыш шарт эмес. Кошуна мушташып атса дагы, эрди катын урушуп, эси кеткен болушуп аткан болсо дагы, ошолорду жараштыруу сенин мойнуңдагы милдет. Мечиттегилер урушуп кетсе, көчөдөгүлөр урушуп кетсе дагы, ошол мусулмандарды жараштырмайынча сага уйку адал эмес, тамак адал эмес, урматтуу бир тууганым, эс алуу сага адал эмес. Көп адамдар мусулман десе, мечитке келесиң, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум.